Электр тогу кооптуу. Чубалгынын тирөөчтөрүнө чыгууга болбойт, анткени зымга тийбесеңиз да, ток тартышы ыктымал. Көмөк чордондордун аймагына кирүүгө болбойт, жабдуулар жогорку чыңалууда жана электр объектисинин жабдууларына тийбесеңиз да, ток алыстан сокку урат. Үзүлгөн зымга жакындабаңыз, жер электр тогун өткөрөт. Зымга 10 метрден жакындабаңыз. Салаңдаган зымга жакындабаңыз, ал чыңалуу астында болушу мүмкүн. Аба чубалгыларынын үзүлүп же салбырап калганын көрсөңүз, бузулган жерди кайтарууну уюштуруп, коркунучу бар экенин эскертип, дароо чоңдорго же электр тармагына кабарлоо керек. Коридордо, подъездде, жер төлөдө, чатырларда бөлүштүргүчтөрдүн жана башка электр приборлорунун эшиктерин ачууга тыюу салынат. Эгерде сиз ачык зымдарга тийсеңиз, зымдарга кийим илип койсоңуз же кагаз чаптап алсаңыз, электр тогуна урунуп калышыңыз мүмкүн. Электр энергиясын колдонууда этият болуңуз жана электр коопсуздук эрежелерин так сактаңыз. Электр энергиясы өлүмгө алып келерин унутпаңыз. Абайлаңыз. Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун 24 саат бою иштеген колл борборунун телефону 105. Чалуу акысыз.